Мунарбек утса, Мирбек Атабеков 5000 доллар сыйлык берерин убадалады. Кыргыз эстрада ырчысы Мирбек Атабеков Инстаграм баракчасына олимпиадада финалга чыккан Мунарбек Сейитбек уулуна ийгилик каалап пост чыгарып, "Мунарбектин бүгүнкү күнгө чейинки кылган жетишкендиги биз үчүн чоң сыймык" деп жазган. Анда окурмандарынын бири "Утса, сизден сыйлык болобу?" деп комментарий калтырган. Ага ырчы "5000 доллар берем, эркекче" деп жооп кайтарган. Мунарбекке ийгилик каалайбыз. Мунарбек Сейитбек уулу. Бакайрановдун атынан 50 000 Америка Кошмо Штаттарынын долларын жана Toyota Camry 80 автоунаасынын ачкычы тапшырылат.